Сооронбай Шарипович, сизден ушул абакта жаткан Садыр Жапаровду бошотуп берүүнү суранат элек ушул Өзгөн районунун тургундары. Ошондой эле эмнеде күнөөсүз жаткан, мурунку бийлик камаган Садыр Жапаровдун күнөөсү жок экенин бүтүндөй кыргыз эли билет. Ошону өзүңүз көзөмөлгө алып, соттун көзөмөлгө алып, ушуну чыгарып берүүңүздү өтүнөбүз. Ошондой эле мына Өзгөн район РОВДсу бүтүндөй эле Кыргызстандагы орган адамдары ушул сүрөттү чаптаган үчүн дагы баарын келип сыйрытып, ушундай иштер болуп атат. Ошого көзөмөл кылсаңыз. Бул жерде бийлик кетсин же бирөө бир нерсе болсун деген эч нерсе жок, себеби бул жерде Садыр Жапаров күнөөсүз жатат, ошол акталсын деген гана сөз бар. Бул жерде бийликти басып алайын же мындай деген сөз жок. Ушул Садыр Жапаровду чыгарып берүүңүздү өтүнөбүз. Президенттик шайлоодо сизди дагы колдогонбуз. Ушундай эле сүрөттөн бирден эмес, төрттөн чаптап жүргөнбүз. Ошондо эмне себептен ушул сүрөттү алгыла, бул болбойт деп айтылган эмес? Именно азыр ушул кишини биз колдойбуз, колдогон үчүн алынсын деп баары бүт машиналардан сыйрытып атат. Ошону көзөмөлгө алып берсеңиз. Ушуну бүтүндөй Өзгөн районунун элинин атынан, ушул таксисттердин жамаатынын атынан суранат элек. Ушуга бийликтеги ички иштер органдары тийишпесин деген өтүнүчүбүз бар эле. Болду.